Ассалому алейкум, урматтуу Кара Көл шаарынын тургундары жана ошондой эле Таразы ТВ каналынын көрүүчүлөрү! Сиздерге мен өзгөчө бир сонун жаңылык айткым келип турат. Бул эмне болгон жаңылык десеңиздер, бүгүн 7-май, 8-май, 9-май ДК маданият үйүбүздө кечки саат 19:00дө «Күйөө жолдош» тасмасы көрсөтүлмөкчү. Ал тасмада Кыргызстандын белгилүү актер, актрисалары катышкан. Эң башкысы, бул тасмага кара көлдүк кулунубуз Чылпаков Алмаз байкебиз продюсерлик кылып, ошол Алмаз байкебиздин деми менен ушул тасма тартылып турат. Келиңиздер, баарыңыздарды чакырмакчыбыз. Билет баасы болгону 100 сом. Келип, күлкүгө бөлөнүп, мыкты бир эмоция алып кетиңиздерди баарыңыздарды чакырабыз. Жашың канчада дейсиң? 49да, байке. Кызың Америкадан бери келип атса, жалгыз келбей, күйөө бала менен келип атса, эмне эле концерт коюп атасың я? Атам тум небересин өзүм узатам деген. Ана айылда азыр кыз узатабыз деп даярданып атышат. Канча? Эй, менин баламдын да кичүү турбайбы? Сен 50дө болсоң, 23 жаш разница болуп атпайбы? Бүгүн кечинде мальчишник. Аялым айрый. Жездең эмес, мына жездең. Вай, коюңуз тамашаңызды, байке. Баш сени күйөөсү атат я. Эй, куда, азыр көрдүңбү, мен үчүн эмне болду азыр? А эгерде сен азыр күйөө бала экениңди укса, эмне болот, билесиңби азыр? Дайра.